урматтуу депутаттар. Кыргыз Республикасы Министрлер Комитетінің тарабынан сунушталган Кыргыз Республикасынын жол кыймылы жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөр киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу, коомдук коопсуздукту чыңдоо жана жол кыймылынын катышуучуларынын жеке жоопкерчилигин жогорулатуу максатында иштелип чыккан. Ошону мен мыйзам долбоору аркылуу Кыргыз Республикасынын жол кыймылы жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 15-беренесинин 3-пункту мен толукталып, толуктоолорду өзү жүрүүчү техникалык машиналарды жана башка Кыргыз Республикасы Министрлер Комитети тарабынан аныкталган түрлөрүн кошпогондо бардык автоунаа ээлеринин транспорт каражаттарын милдеттүү түрдө кыймылдын процессин белгилөөчү жазуучу приборлор менен жабдууну сунушталууда. Ошондой эле мыйзам долбоору менен Кыргыз Республикасындагы жол кыймылы жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 24-беренесинин 4-2 пункту менен төмөнкүдөй мазмунда толуктоо сунушталууда. Бул кыймылдын процессин белгилөөчү белгиленген жазуучу приборсуз жок каттоо тыюу салынат. Тракторларды жана өзү жүргүч технологиялык машиналарды кошпогондо алгачкы каттоодогу транспорт каражаттарын, жүргүнчүлөрдү ташуу боюнча ишти жүргүзүүгө ашыруу транспорт каражатын, кооптуу жүктөрдү ташыган транспорт каражаттарын кыймылдын процессин белгилөөчү жазуучу прибор талаптар Кыргыз Республикасы Министрлер Комитети тарабынан белгиленет. Сунушталып жаткан нормалар жол кыймылынын катышууда дайдоочулардын жоопкерчилигин жогорулатып, тартипти жакшыртат. Ошондой эле укук бузууларын жана кылмыштардын алдын алууга чоң салым кошот деген ниеттебиз. Ушуга байланыштуу транспорт каражаттарынын кыймылынын процессин белгилөөчү жазуучу прибор менен жабдуу төмөнкүлөргө мүмкүндүк берет. Коомдук тартипти чыңдоого, жол коопсуздугун камсыз кылууга, жарандардын өмүрүн, ден соолугун жана мүлкүн коргоого, алардын укуктарын жана мыйзамдык ызыкчылыктарын коргоого, укук бузууларын жана кылмыштардын алдын алуусун жогорулатууга, жолдун агырсыктарын жана алардын катышуучуларынын ортосунда пайда болгон башка талаш маселелерди чечүүгө далилдик базаны чыңдоого. Ушуну менен транспорт каражаттарынын кыймылынын процессин белгилөөчү жазуучу прибор тарабынан жазылган окуялар, кылмыш иштери жана укук бузуулар иштери боюнча далил катары таанылып, алардын ачылышына да көмөктөшөт. Транспорт каражаттарынын кыймылынын процессин белгилөөчү жазуучу прибор менен жабдуу тартипти жогорулатат. Айдоочулар жоопкерчилик күчөтүү менен жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо жаатындагы мыйзамдардын сакталышына оң жана сапаттуу таасирин тийгизет. Урматтуу Муратил Жанышбекович, урматтуу депутаттар, жогоруда айтылгандын негизинде сиздерди сунушталган мыйзам долбоорун биринчи окууда колдоп кабыл алып берүүңүздү суранабыз. Рахмат. Мен так эсиме чыгып калды. Бул мыйзам, ушундай мыйзамды биз карасак керек ошол. Биз бул мыйзамды биз сунуш катары киргизкенбиз. Кароо учурунда биз ушул анча мынча мүчүлүктөр бар эле, ошону иштеп эмеге өзүбүз өтүнүч киргиздик эле. Мүчүлүктөрү жанагындай ыктыярдуу болсун деген сөз айтылган эле, ошону коюучу. Азыр милдеттүү бардыгына койдурган болсок, бул кереги барбы? Бул жерде бардык автоунаалар эмес, жаңы 25-жылдан жаңы киргизиле турган унааларга эле гана. Буга чейинки киргизилген унааларга бунун таасири жок болот. Баштабагайлы деп атсам. Жаңы деген 24-жылы чыккандарбы же? Жок, 25-жылдан баштап биздин мамлекетке алып келинген унааларга. Бүгүнкү күндө 1600 унаа бар, аларга тиешеси жок. Могул жерде дагы бир жазып турат да. Транспорт каражаттарынын кыймылынын процессин белгилөөчү приборго талаптар Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети тарабынан белгиленет дейт. Если ошондой регистратор менен келген болсо, ошол анан бизге туура келбейт деп биз менен алмаштырабызбы? Жок, Улукбек Зулпукарович, эгер бул азыркы күндө жаңы унааларда бул камсыз болуп келип атат, алар болсо ушул талаптарга көрсөтүлөт. Эгер унаалар келсе, алар жарактуу болот деп. Бул пункт аябай түшүнүксүз да. Министрлер Кабинети определенный бир минимальный требованиялар. Определенный бир немесин айтабы же купите вот Siemens'тен регистраторун. Жок. Бул жерде андай эмес. Бул эгер автоунаалар камсыздалып келсе, бул жерде мына пункт өзү туура эмес. Эгерде даже макул болсок, видеорегистраторду ушу биздин рынокто бар, өзү каалаган каражатына өзүнүн мүмкүнчүлүгү жараша коет да, анычы. Анан кийин 50 000 сомду коесун деп биз белгилеп койсок, анан кийин абалкем ал 10 000 сомду койгусу келер. Өзүнүн чөнтөгүнө жараша. Рұқсат ушул. Вот алып кирген машинаны анысын эми милдеттүү болгондон кийин барды коюшка туура келет, бирок ушу милдеттүү деген сөздүн өзү туура эмес болуп атат да. Рұқсат ушул боюнча
Олбек Тулкулкач, сунушуңузду кабыл алабыз. Бул боюнча буйрса сунушту берсеңиздер, бул жакшы сунуш болуп атат. Ошону биз да колдоп бияка кошуп кетебиз. Анан кейін мына мыйзам 1-январдан тартып күчүнө кирет деп турат да. Министрлер кабинети 6 айлык мөөнөттө өзүнүн актыларын ушул мыйзамга ылайык келтирсейин дейт. Бул кандай болот анда? Мыйзам күчүнө кирет дагы министрлер кабинети дагы 6 ай каалагандай жүрө береби же эмне? Улукбек Тулкулкач, бул жерде жанагы белгиленген тартиптерди жана биздин буйруктардын баарын ушуга туура келтиргөнгө мөөнөт сурап атабыз да. Анда мыйзамда ошондон эң күчүнө кириш керек. Чогуу бардыгычы бул болбойт да. Биз мыйзамды кабыл алып алып, анан кийин министрлер кабинети эми өзүмдүн талаптарымы мен окшоштураган дегеничи. Түшүнүктүү, аны эске алалы Тулкулкач. Рахмат. Рахмат, Улукбек Тулкулкач. Кийинки сөз Сыдыков Бактыбек Үсеновичте. Рахмат, Мурат Элизанович. Улукбек Качкынбаевич. Негизинен бул коопсуздук үчүн болуп атат, туурабы? Бактыбек эң туура айтып атасыз. Бул биринчиден коопсуздук жана жол катышуулардын тартиптигине алып келе турган нерсе да. Негизги маселе коопсуздук болуп аткандан кийин коопсуздукту өзү жарандардын эсебинен эмес, мамлекет өзү камсыздап берсе жакшы болот эле. Толугу менен силерге азыр мына безопасный город бардыгы өтүп турат. Биз ошол жагынан ушул жагынан мына бүт мамлекеттик деңгээлде мамлекеттик бүт территорияларды бүт ушу камера менен астына шедетип бүт баарын бүтүрсөк болот да мына. Ошондо гана биз жетишебиз. Бул жеке мына биздин жарандардын видеорегистратору менен неге жетишебиз айтып атчы. Мен түшүнбөй атам ушунчу. Бактыбек, бул жерде сунушуңуз жакшы, ал боюнча сунуш берсеңиз карап көрөлү. Бирок маалымат иретине белгилеп кетсек, мына 23 майдан баштап бүгүнкү күнгө чейин биз Telegram каналда атайын канал ачканбыз, ошондой эле WhatsApp тармагында атайын каналдар ачканбыз. Ошол жол кыймылдарына катышуулардын келген маалыматтарын бүгүнкү күндө 30.400 маалымат келген жол бузуулар боюнча. Ошол именно видеорегистратор жана телефондорго тартылган маалыматтар боюнча. Бул жерде кылмыш боюнча дагы баардык тармак боюнча маалыматтар бар да, ошол себептен бул сунуш болуп атат. Бул өзүнүн аябай салмагын ушул коопсуздук боюнча жана тартиптик боюнча, жолдун кырсыктары боюнча дагы салымын кошот деген ниеттебиз. Өзү мына 25-жылы 1-январдан киргизебиз деп атасыңар, туурабы? Ушу нормалычы? Ооба. Эсептеп көрдүңөрбү, 1 жылда канча машина кирет? Эсептеп көрдүк. Үсенович, бул жерде буга чейин 23-жылга чейин жылына 30.000ден 35.000ге чейин муна кирчи экен. 23-жылга чейин. 23-жылдан баштап 24-жылкы мына акыркы окуяларга байланыштуу ушул көрсөткүч бир топ жогорулуп кетти, 2 эсеге жогорулаптыр. Ушуну азыр Улукбек Тулкулкач туура айтты. Милдеттүү түрдө киргизип аткандан кийин өзүңөр камсыз кылып бербейсиңер, мамлекет бербейсиңер видеорегистраторлорду. Бергиле ошо кирип атканда өзүңөр подарка кылып бергиле болбосо, же болбосо бир насыя катары бергиле. Бир жылгабы, 2 жылгабы. Мынтип анан элдин эле мойнуна иле берген боло бербейт да. Келгиле ошол жагын карабайлыбы? Бюджетте деле акча барбы азыр? Бактыбек, сунушуңуздарды берсеңиздер биз карап көрөлү, буюрса кийинки окууда өзгөртүүлөр менен. Менин сунушум жок. Мен түп тамыры менен муга каршымын, чын айтайын. Мен силерге айтып атам да, жолдорунчу. Анан мына видеорегистратор. Эртең дагы башталат да силердикичи. Ушу жол коопсуздугун караган кызматкерлериңер токтотуп атабы, видеорегистратор иштеп атабы, жокпу? Иштеп аткан болсо штраф давай, вперед дейсиңер дагы. Ошондой нерселер башталат да. Бул баардыгы коррупцияга алып келип атат дагычы. Жол коопсуздугунун артынан бүт бардыгы башка жактар да бар да.
Сиз айткан багыт боюнча Бактыган экинчи окууда карап көрбөйлү, ошол жерде өзгөртүүлөрдү мүмкүн болсо киргизип оңдоп кетебиз да. Экинчи окууга жетеби бул мыйзам жетпей. Сиздер колдоп берсеңиздер буюрса. Маселе ошондо болот. Негизги ниет мына эми ошол кылмыштуулук менен күрөшүү жана ушул багыттагы иштер жүргүзүүдө коопсуздук боюнча маселе болуп атат да. Мен туура эле көрүп атам. Мен бир нерсе жакпай атат да. Ушу элдин мойнуна илип атканыңар жакпай атат. Дагы ушу айтып атам го, азыр 2000 сом видеорегистратор деп атасың. Ал видеорегистратор эчтекеге жарабаган видеорегистратор. Нормальный видеорегистратор 10 000 сомдон кем эмес турат, туурабы? Аны өзүңүз жакшы билесиз да. Ошондуктан мен ушунга эле каршы болуп атам да, ушу элдин мойнуна илбегилечи деген эле сөз. Андан көрө кегилде кредит катары берели, ушунчалык эле. Менде дагы бир нерсе пайда болуп атат да, дагы бир видеорегистратор алып келем деп атабы, анан киргизем деп атабы, дагы саттырам деп атабы, ушундай деген сөздөр. Андай жок, Бактыган, андай ой негизи жок. Негизги маселе коопсуздук болгон. Ким билет эми видеорегистраторду бирөө алып келип, может, лоббировать этип аткан. Жок, андай нерсе жок. Андай нерсе жок. Андай нерсе жок, каралган эмес. Бүгүнкү күндө мына өзүңүздөр билгендей. Анын кепилдигин сиз бере албайсыз. Сиз мыйзам боюнча келип атасыз. Может, башка жактан сүйлөшүп алгандар. Бүгүнкү күндө келип аткан автоунааны негизи мына Кытай мамлекетинен келген автоунаалар бардыгы эле өзүнүн видеорегистратор менен камсыздалып келип атат. Бизде мына Тулпарда чыкканда дагы унааларда видеорегистраторлору бар. МВДде акча барбы? МВДда эмне багытында? Акчаңар барбы дейт. Мына азыр тиги безопасный городдон акча түшөт турабы? Бар да акчаңар. Бюджетиңер бар. Алып келгиле видеорегистраторду силер анда. Мына ошондон пайда көргүлө. Элге бергиле 1 жыл, 2 жылга. Түшүнүктүү Бактыган. Сиз ушул биринчи эмеде колдоп берсеңиздер, экинчиде өзгөртүүлөр кирип оңдоп кетпейлиби? Каяктан азыр биринчи окууда колдоп бергендер эле, экинчи окууда колдоп бергиңиз таап суранасыздар. Ушуну эле келип алыпчы. Эми Бактыган, эң негизги биздин жарандардын коопсуздугу болуп атат. Өзүңүздөр көрүп атпайсызбы? Туура түшүнүп атам. Мен замын. Бир эле нерсе. Элге кыйынчылык алып келбегиле деп атам. Болгону коопсуздук боюнча маселе жок. Коопсуздукту ар жактан караса болот. Эң оңоюна элге кетип атасыңар да силер азырчы видеорегистратор коюп койсо коопсуздук болуп калат. Болбойт коопсуздук. Коопсуздук качан болот? Качан силер могу безопасный мамлекетти бүтүргөнүңөрдө болот. Тура коопсуздук мамлекетти бүтүрмөйүнчө эчтеке болбойт. Бул боюнча өзүңүз билесиз, биз улуу президенттин тапшырмасы бар. Буюрса 25 жылдын башынан баштап ал ишке кирет. Мына дагы белгилеп кетчү нерсе, камера орноштурулган жерлерде негизи коопсуздук өзү 50%га төмөндөп келет. Бардык тармакта. Бул эле кылмыштуулукка да байланыштуу, жол коопсуздугуна да байланыштуу. Ушундай майда чүйдө мыйзамдар менен келбестен ошо мамлекет өзү урматтуу президентибиз айтты го, мамлекеттик коопсуздук болсун депчи. Ошол багытта иштесең алай. Ал багыттарда жумуш жүрүп атат, ал боюнча да сунуштар менен буюрса жакын арада келебиз. Катты турасызбы билбейм, давай деп. Мейли, башка суроом жок менде. Рахмат, Бактыган, кезектеги сөз Ормонов Улубек Зулпукарович сизде. Менде сунуш бар да, ушул маселеге видеорегистраторду жанагы такси кызматын көрсөтүп элдерди ташып аткандарга милдеттүү кылсак болот да. Себеби алар ошол адамдардын дагы өмүрүнө жоопкерчиликтүү. Ошол видеорегистратор салондун ичинде татат экен. Бул ошолорго 25 жылдан эмес, ушул бардыгына коюлсун деген талап болсо, ким такси кылып элди ташыйм десе, ошондон акча табам деген болсо, ошол элдин коопсуздугун дагы ойлогон болот. Бул жагынан ушундай өзгөртүү кирсе колдоп берсек болот. Анан кийин машинасы бардын бардыгын эле сөзсүз коесун деген мен ойлойм, бул өтпөйт го, бул колдоо таппайт. Ошондон ушундай өзгөртүү кылып алып келсеңер, балким ошондо колдоп беребиз. Түшүнүктүү, Улубек Зулпукарович. Кийинкисине буюрса өзгөртүүлөр эске алып келебиз.